Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, жылкы ышкыбаздары, саяпкерлер, палбандар, чабандездер, амансыздар! Бүгүн 2022 жылдын 16 апрели, биз Ноокат жергесиндебиз, Ноокаттын центриндеги чыгарылышыбызды улантабыз. Экранга назар салып байкап туруңуздар, мына экрандан алыстабаңыздар. Ушул кара өспүрүм сатууга коюлуптур. Ушул тууралуу сиздерге маалыматты мына Камалидинден маалыматты алабыз. Салам алейкум, Камалидин, ден соолуктар жакшыбы? Жок, бунун учат го жаныбар, алып кетти го сразу эле. Эми ушул тууралуу маалыматты бересиң да өзүң. Ассалому алейкум, иштер жакшыбы? Кыскараак кармачы. Эми бул жаш өспүрүм нерсе окшойт мына. Жаш өспүрүм, аке. Ишибиз элек. Мындай жакыныраактан кармачы, мындай дене мүчөлөрүнү. Дене сок. Мына күнгө бастырып алчы, мындай алып туруп. Жеп ичиши кандай аттын? Законный, аке. Өспүрүм тайдын. Законный. Азыр эми ушундай коюптур. Эми дене мүчөлөрүнү мындай жакындан алайлы. Бул породасы кандай болуп калды өспүрүмдүн? Россияны Новосибирден. Новосибирден. Заводдон келген. Конзаводдон алып келинген. Конзаводдон келген. А, новосибирский конзавод экен да бул жагы. Ооба, номер. Жеп ичиштери жакшы дедиң. Таканы урдуруп коесуң, такалатып. Урдуруп койду экен. Бою канча чыгат эми конзаводдон келген? Буру 55 чыкты. 1,55 чыгат. 10 күн болуп калды. Салып көрдүм. Нарак ылдыйга буруп эми. Так, минилген дагы окшойт, такалары бар экен. Бир эки жолу эле минилди. Бир эки жолу минилди. Жерде турат. Азыр мына 411 бул жагында экен, Таброс конзаводдун номери турат. Конзавод, Новосибирден келген. Новосибирь 411 конзавод. Так, жашы ошондо кандай болду дедиң? Жашы жазгы 2 жаш. Жазга эми жаз болду, эми кийиниракпы, кечирээкпи ошондо? Ошондо. Кийинирээк. Ишибиз элек. 2 жаш деп кое берели. 2 жаш болуп калды. Кунан экен. Кунан. Эми кунан тууралуу кыскача маалыматты бердик. Эми мынакка кичине ылдыйга бурчу, мындай токточу, мындай көкүрөктөрү кең экен, э? Така каяктан кагылган эми? Тала шөрдө. Мынаракка буруш, мындай жамбаштарын, дене мүчөлөрүнү. Колго жоош элеби? Жоош, жоош. Так, мына байкадыңыздарбы? Ушул 411 конзавод, Новосибирден алып келинген полторашка дейбизби же кунан дейбизби, сатууга коюлду. Эми баасыны секин сурайбыз ээсинен. Баасы канча экен жаныбардын? Баасын, аке, 220 кем бар. 220 кем болот. Кем болот, аке. Сөз кем болот. 220 миң сом кем болот экен. Мына конзаводдон тавролуу тайларды издегендер ээси менен байланышасыздар. Номерлерин айтып өтсөк. Номер, WhatsApp номерим бар Россиядан. WhatsApp номер, российский номер, аха. +79 менен +79 22 22 053 053 90 10. 90 10 номери менен байланыша бересиздер. Бул Новосибирде иштеп жүрүп алып келинген ошол жактан. А, ошол жактан алып келдим. Эми байланыш номер канча менен? 0502 менен 0502 менен 15 15 00 54. 00 54 номери менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар. Ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай насип кылган болсун. Конзаводдон келгендер, өспүрүмдөрдү издегендер алып калыңыздар. Саламатта калыңыздар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз.